бек мамбеталы 3 үч жыл мурун жумушсуздуктун айынан россия жергесіне барган 3 айға жетпеген убакыт іштеген каарманыбыз федералдык кызмат тарабынан депортацияланып кеткен ошол бойдон жұмыссыз жүрген бек қайра россияга кетуге қамынып жұмасайын миграция кызматынын маалымат жана кеңеш берүү борборуна келіп, өзінің кара тизмеден же шықпағандығын текшеріп тұрады Москваға барып келгеніме 3 жыл болуп қалды просто эме болып қалды да документ регистрация кылганга чейин эле болуп түшүп калдым да мен өзү үч айга чейин өзү срок туурабы ошондон бери эле кете албай жүрөм үч жылдан өтүп калды өзү биякта иштейм деген иш жок кетиш керек бирок аталган борборго кара тизмеден качан чыгаарын билбеген бек сыяктуу жүздөгөн жарандар келишет экен эмгек өргүүсүнө келіп төрт жылдан бери россиядагы үй бүлөсүнө бара албаган закиров учурда айласын таппай жүрөт 99... Өзім өзүм ош шаарынан болом өлкөдөгү жумушсуздуктун айынан көп жылдан бери түмен шаарында ашпозчу болуп иштейм үй бүлөм азыр ошол жақта, өзім төрт жыл емге эмгек өргүүсүнө келип ошол бойдон россияга бара албай жүрөм ушул жылы қара тизмеден шығасың деп айтышкан бирок текшерсем дағы деле чыга элек экенмин Батырақ үй жетіп өзімді өзүмдүн жұмышымды ұлансам жақшы жакшы болмок миграция қызматының білдірішінде қаратизмеге тизмеге қалышына жарандар өздөрү да себепкер анткени россиянын мыйзамдарын сактабагандыктан улам ушундай кырдаалга кептелүүдө учурда екі тараптуу сүйлөшүүлөр жүріп, жыйынтыгында быйылкы жылы кара тизмеден 40 миңден ашуын жаран шығары күтүлүүдө бүгүнкү күндө көп эле біздің жарандар кара тизмеден кара тизме деп элде айтылат негизи бул чектөө киргизген жарандар ошолор бүгүнкү күндө жұмыс алып барылып азаздан шығып кел атат бирок чектөө мөөнөтү бүтүп да бар алар арыз менен қайрылып, алар да мисалы эки миң он төртүнчү жылы үч жылга чектөө кирип калса эки миң он жетинчи жылы соответственно мисалы үчүн марттын бир убактысына чейин болсо ошол мөөнөт өткөндөн кийин бизге кайрылса биз ошону деген россиядагы кесиптештерибизге эстетип кайрылабыз анткени жақында жакында россиянын ички иштер министрлиги талаптарды күчөтүү боюнча мыйзам долбоорун сунуш кылды анын негізінде эмгек келишими жок иштегендерге алгач беш миң рубльден айып салып андан соң өлкөдөн чыгаруу каралууда эгер мыйзам долбоору кабыл алынса анын залакасы эң биринчи кыргызстандыктарга тиерин россиянын эмгек мигранттар уюмунун жетекчиси ринат каримов азаттыкка билдирген Бірінші адамдарды бұл жақа патентсіз иштейсиңер деп азгырып алып анан бир жыл өтпе ғайра патент системасынандағы оғыр оор шарттарды киргизип жатышады. патентке қарағанда мигрантқа емгек келешімен алған оор Патенттің нақшасын төлі алат ал эми мигрантка эмгек келишимин берип ага тийиштүү салыктарды төлөп иштетүүгө даяр жумуш берүүчүлөр орусияда аябай аз эмне үчүн бул мыйзам долбоору көтөрүлүп жатканына эч түшүнбөйм Бұл биринчи кезекте евразия экономикалық биримдигиндеги кыргызстандын жарандарына тийиштүү болот булар орусияга башкаларга қарағанда тез көнүп жакшы аралашып калган эмгек мигранттары Қырғыз өкмөтү евразия экономикалық биримдигине кирүүнүн алдында мигранттарга жеңилдик болоорун убадалаган болчу бирок айтылған сөздер қағаз кагаз ғана гана калып иш жүзүндө мигранттардын укуктары корголбой жатқандығын, буга чейин четте іштеп келген айрым жарандык коомдун өкүлдөрү айтышат мына бүгін көргөндөй биздин бийлик өз карапайым элин ачык эле мына азыр карапайым эл өзүнүн жон териси менен сезип турат менен қара тизмелер түзіліп. Біздің адамдар ал жақтан эч кандай е ээ бой бүгін депортация болып миң деген жүз миң деген адамдарыбыз бүгін кара тизмеге кирип расмий дагы расмий емес дагы ал жака барып иштей албай жатышат ошентип кара қабылған кабылган жарандардын көйгөйү азырынча актуалдуу болууда бажы биримдигине кирүү менен эле миграциядагы бардык көйгөйлөр чечилерин айткан өкмөттүн буга күчү жетеби жокпу белгисиз руслам алымбаев сентябрь